Kanı ştorka yok mu? Açsanız görelim. Yok, açılmaydı. Maşinada pul var mı? Да, запчасти келеді. Машина тем более тонирована. Қараң. Сәл попроще боларсың, жігіт. Oyun келмейді, таки нервім ойнайды. Тұтаңыз. Нервің ойнаса, сен шторка тақпа да. Жалалабад аймағында автоунаа айнеген мыйзамсыз караңлатып жүргөндөр көбөйдү. Инспекторлар мындай мыйзамсыз аракеттерге бөгөт коюп, караңлатуу, башкача айтканда тонировка аталышындагы рейд баштады. Чу дегенде эле калаанын Байзаков көчөсүндө унаанын каптал терезелерин руксатсыз күңүрттөп алган айдоочу кармалды. Айдоочу да бул аракетин моюнга алып, жеринде пленкасын сыйрыды. Каптал айнектери тонировка караңлатып алыптыр. Тонировкага уруксат жок экенин өзү да мойнуна алды. Biz bu Kırgız Respublikan Buzullar Kodeksinin 194. statyasının 3. bölümüne layık көрсөткүчү 200 ölçümdögi ayıp pul salabız. Bu 15 sutkанын içinde төлөсө 70% скидкасы менен төлөйт. Ошол бул киши тонировканы сыйрыганда каршылык көрсөтпөстөн сыйрыгандыгы үчүн протокол жазып беребиз и өзүнүн жумушун уланта берет. Ошол эле жерде Абдрахманов көчөсү менен кесилишкен аралыкта да бардык терезеси караңлатылган унаа көзгө урунду. Айдоочу бул унаа өзүнө таандык эместигин айтып, тиешелүү документтерди көрсөтө албады. Натыйжада автоунаа айып короого киргизилди. Эмне анан транспорт каражат каттоо бөлүү жок, башка күчөсү автоунаа. Азыр өзүм evde эле да запчасти келеді. Машина тем более тонирована. Караң. Айнектер караңгатып, уруксат кагаз бар. Әкем машина меник эмес, билмеймин. Айып короого коебуз дагы. Дальше если унаа номер башка унаага таандык болуп чыкса же башка боло турган болсо, ошого жараша чара көрөбүз. Тонировкасына уруксаты барбы жокпу, ошол жактан короого машинаны токтоп туруп, анан дальше териштебиз. Хорошо. Сиз мына шторканы эмне себептен катып алгансыз? Караңгылатууга мүмкүн эмес экенин билесиз да, туурабы? Ошон үчүн айтып келип атасыз, документтерди берип койсоңуз. Болду экен, мен алып келем. Итак аласыз, станцияга баргандан аласыз да? Жок, туруп туруңуз, байкес. Ал ортодо Nexia үлгүсүндөгү автоунаа ээси инспекторго баш ийбей жатканы кабарланып чакыруу түштү. Инспекторлор бул айдоочунун унаасында мыйзамсыз кара парда көрүшкөн. Бирок унаа ээси бул айыбынан кутулуп кетүүнү көздөгөнбү, жеринде аны чыгарып салган. Жагдайды инспектор тасмага алып алган. Көп өтпөй айдоочу далилиңер жок деп инспекторду коркутууга да өттү. Бир топ талаш тартыштан соң айдоочуга мыйзамда көрсөтүлгөндөй протокол толтурулду. Шторка кылып алган. Келип токтоду, келип токтогондон кийин келип шторкаларын бекитип алып, мен айдаган жокмун деп. Документтерин бербей атат. Келиңиз, соглашайсыз, мыйзамга баш ийиңиз. Мен шторка алып бияна келмедим. Наказание алып. Доказать этесиз, келиңиз. Наказание болсо берем. Айдоочулук күбөлүгүңүз транспорт каражат. Каны шторка yok mu? Açsanız görelim. Yok, açılmaydı. Maşinada pul var mı? Жоқ, мындай кыласыз да. Шекин, аркада турат кой. Мына видеосу деле бар, мен onu бияка өткөрүп берип коем. Siz mана келгенин видеосун таап бериң, кейін берейин мен. Мана беремін документ. Жок, бербесеңиздер жазам, жигит, андан жагат. Siz мыйзамдуу талаптарга баш ийбейсизби? Yok, men meniki келмедим. Siz ошо мен дейт атам, эгерде аз протокол түзүп берет. Сиз кандайдыр арыздооңуз болсо, 15 күн ичинде арыздана бересиз. Мына апаңыз деле айтып атат. Бер оодо, жөнүндө бериңиздер. Gaplashamiz da keyin. Али алды, сиздин укугуңуз ал. Nimaga? Gel qarab, bo'ldi, yeter. O'ziniki pravasi, o'ziniki haydashni. O'zimnikida birov kinim yurmayman, ey. Biron tram qolib yurganda qoldi. A endi bor-da u ya. Сәл попроще боларсың, жигит. Oyun kelmayapti, aka, nervim o'ynayapti, tutangiz. Мен нервің ойнаса, сен шторка тақпа да. Men taqqanim yo'qmi? Gaplashamiz endi, aka. Olmadı. Qo'ch Abdulaziz o'zinki. Reyt tutgandan keyin Yo'q, mana kelgan videosi ham bo'lishi kerak-da, ya. O'zlari shaydan. Документин бербей тургандан кийин шторкаларды чече баштадыңыз, туурабы? Же жалган айтып атамбы? Siz menga aytasiz, shtorkam ana shu video topib berasiz-da, lekin shu kuni. Ох, жалат болбоңуз андан. Meni chiqarish kerak-ku, men shtorkamdan движение qilib kelganim, to'g'rimi? Men buni video men chiqarib qo'yaman. Qaysi video bu? Bu video emas, surat mayerda turganimda, aka. Videonuz бар дейм, жигит. Qaysi mana kelganim bormi? Mana shuni ko'rib bering menga. Kelib to'xtab, shtorka chechib atganlaringiz turbaymi? Yurmay menga yozib. Yo'q, shtorkani просто magazinga kirib chiqib turib qo'yib qo'ydim, aka. Siz magazinga kirilesiz hali. Yo'q, men kirdim-ku. Siz magazinga kirilesiz. Manda yo'q bo'lmasa, Mına, neredesiz? Ne için çeştiniz anda? Siz magazinga girip ketip atıp, ne için çeşip koydunuz? Yo'q, mashinani ichib yurib ketmasin deb magazindan chiqib turib chechdim. Geçirip qo'yib, siz magazinga kirilesiz. Siz aytgan meni bular. Video bo'lish kerak, aka, men mayerga. Men shu sizga video aytib kerak o'tam. menga, aka. Men sizga aytib o'tam, jigit. Mo'l jaqdan bosib aydab kelib, yerga
биз спецмашинамен алдыңыздан токтотуп түшүп атабыз. Ой. Спецмашинаны, анан кийин бияка парковка кылып атат. Ашнага, бунака тоору келмейди мыйзамга. Булар ham мыйзам чегип иш кылмаяпты азыр, ой. Эми мыйзам чегинде. Эркексиз усусан, тооруму? Жок, эркек мыйзам келгенди. Секин өзүң атырба, жигит, өзүң бас. Болуп кой. Мен сага окшогон жигиттер менен далай менен иштешкем жигит. Антип жинденгендерди, уруп кетем, анан сөгүп кетем, жок кылып кетем дегендерди сиз сага окшогондон далайын көргөнбүз жигит. Шторканы чечип койдум деңиз. Болбосо стоянкага барат чечпесеңиз. 15 күндөн өтүп кетсе, белгиленген 20 000 сом толугу менен. Сизде лекин доказательство жок да, видео менен шторка менен келгенин. Бар үчүн жазып атпайбы? Келгенимде сиз келдиңиз, аке. Сиз келип токтоп атканда биз спецмашина менен алдыңызга келип токтоп атабыз, жигит. Чехов көчөсү менен кесилишкен Ленин көчөсүнөн да инспекторлор BMW үлгүсүндөгү бул автоунааны да токтотушкан. Анда унаанын каптал айнектерине уруксат болгону менен алдыңкы терезелери мыйзамсыз күңүрттөлгөн. Инспекторлор аны сыйрып эрежеге ылайык айып пул жазышты. Бул автоунаа алдыңкы оң каптал айнегине уруксат бар экен, бирок алдыңкы маңдайкы айнегине тонировка уруксат жок болгондуктан сыйрып айып штраф салып беребиз. Мындан сырткары, айнеге атайын аппарат менен караңгылатылган автоунаада айып короого киргизилди. Инспекторлор бул айдоочуга да мыйзамда көрсөтүлгөндөй чара колдонушту. Ошон үчүн айнеги капкараңгы экен, куштардын производствосу дейт, атайын аппарат менен караңгылатылган. Стоянка алып келип штраф жазып, 194 часть 3 беренесимен жазып, 20 000 сом айып пул салдык. Машина киргизилди. Караңгылат деген рейд 28 февралдан 10 мартка чейин өткөрүлөт. Бул рейд негизи жалпысынан республиканын масштабында болуп атат. Ошону менен бирге Жалал Абад областынын аймагында дагы күчөтүлгөн тартипте өткөрүү атабыз азыркы учурда. Жерлерде, райондордун аймактарында жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери, ошону менен бирге Жалал Абад областынын Борбор шаарында мынакей бул жерде өткөрүп атабыз. Караңгы тонировкадан сырткары бул жерде да башка жол эрежелерине бузган, одуна бузган жол эрежелерине көңүл бурулат. Мындай тартиптеги рейд 10 мартка чейин улантылат. Эскерте кетсек, өткөн жылы өлкөдө унаалардын айнегин караңгылатууга уруксат берилген. Анда тонировкага уруксат алуу үчүн жеке жактар жылына 80 000, юридикалык жактар 100 000 сом төлөшү керек. Ал эми уруксаты жок караңгылатуу катталса, мыйзамга ылайык жеке жактарга 20 000, ал эми юридикалык жактарга 40 000 сом айып каралган. Үбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7 канал, Жалал Абад.